Мен үчүнчү класста окуйм. Мен чоңойгонумда сиздей болгум келет. Менин атым Билал дейт. Сен Билалдай бол, мендей болуп эмне кыласың? Мен бир бечара апанды. Атың Билал экен. Азирети Билал пайгамбарыбыз өтүп кетти, өтүп кеткенде батпай калды Мадинага. Аны караса деле пайгамбарыбыз эстейт, муну караса пайгамбарыбыз эстейт, Мадинадагы мачитти караса пайгамбарыбызды эстейт, көчөнү караса пайгамбарыбызды эстейт, жүрөгү сыгылып кетти. Анан Сирияга кетип калды. Сирияда жүрдү, жүрдү, жүрдү. Анан бир күнү талаада иштеп атса, түштө уктап калып, түшүнө пайгамбарыбыз кирип: «Эй, Билал, сен келбей койдуң го», — деди. Дегенде «Ва!» деп чочуп кетти түшүнөн. Чочуп кетип, үйүнө барбастан ошо турган жеринен Мадинаны көздөп жөнөдү. Үйүнө барып, кийимин алып, чөнтөккө салып алганга мүмкүнчүлүк болбоду, анткени пайгамбарыбыз түшүнө кирди. Ошол жерден жөнөдү, ошол жерден жөнөдү, Мадина Мунавварага барды эле, намаздын убагы келди. Азирети Билал азан айтты. Азан айтканда бүтүндөй аалам тунжуп кетти. Бүтүндөй аалам тунжуп, пайгамбарыбыз келгендей болуп, пайгамбар өтүп кеткен Мадинадагынын баардыгы «Түшүм беле, ойгондумбу, ойгондумбу?» — дешти баардыгы. «Пайгамбарыбыз тирүү экен, уктап аткан экенбиз», — дешти баардыгы. Деп баардыгы көчөгө чыгып, пайгамбарыбызды көргөндөй болуп, кадимкидей бөлөк абалга келишти. Көрсө, Азирети Билал Сириядан, Шамдан Мадинага азан айткан экен. Адамдарда ушундай махабат бар эле, анткени пайгамбарыбыз алейхисалам менен булар бактылуу болгон эле. Сен ошондой Билал бол, мендей болуп эмне кыласың? Сен адамдардын арасына келгенде сени көрүп адамдар бактын көрө турган болсун. Адамдар сени көрүп түздөнө турган болсун. Адамдар сени көрүп ушундай болсо экен деп тилек кыла турган сен Азирети Билалдай бол. Мендей болуп эмне кыласың, балам? Бактылуу бол.